Үчүнчү менен төртүнчү: аялдын аялга никеленүүсү жана эркектин эркекке баруусу деди. Эркектердин эркек издеп калышы, аялдардын аял издеп калыштыгы. Тактап айтканда, бачапаздык же ошол сыяктуу бузуку амалдар. Бул дагы Кудай Таала ачуулана турган, андан арш титирей турган амалдар экен. Бул нерселерге эли жерибиз, керек болсо чоңдорубуз ушул нерсеге реакция бериш керек. Жөн оозун ачып карап олтурбашыбыз керек. Биздин эли жерибизди буза турган, биздин улутубузду буза турган, биздин салт санабызды буза турган нерсеге эли жерибиз кайдыгер карабашыбыз керек. Бул нерсеге сөзсүз түрдө мына ушул чет жактан, Европа тараптардан келген эмпошниктер бар. Ушундай бир эркек эркек бала берсе боло берет, тең укуктуулук, билгенин кыла бер деген нерселер, бул биздин менталитетке туура келбейт. Бул биздин исламга туура келбейт. Бул биздин салтыбызга туура келбейт. Биз антип жүрбөйбүз. Биз бул улутту жок кыла турган нерсе. Улутту акыры барып түгөтө турган нерсе. Ушул нерсеге дагы сөзсүз түрдө ар бир мусулман колу менен токтотуш керек. Кудурети жетпесе тили менен, ага да кудурети жетпесе, жок дегенде ошолорду жүрөгүнөн жаман көрүп коюш керек. Бул нерсенин эң бир жаман иш экендиги, эң бир улутту буза турган иш экендигине жок дегенде жүрөгүнөн жаман көрүп коюш керек. Бул дагы ыймандын эң алсыз даражасы дейт пайгамбар алейхисалам.